Баштадык. Мен деген акчасын сезгем, продукциядан, может быть, результат алган жокмун. Мынакей, тиги 1 500 000 сом тапты ошол 6 айдын ичиндечи кыздарыбыз. Мен, мисалы, ал толук жашым 67де, жаш элемин. Тиги эмне болду, тиги 18де, 17демин деп коеюнчу, 600 000 сом таптым да пенсиямдын үстүнөнчү. 600 000 назала нактай акча алдым. Ал деген тиги пенсияма жакшы эле тиги мындай кошумча болду да. А сиздер деле ошол убакыттан бери тиги мына Берхатка окшоп, Берхат бир жыл 7 айда, мен биринчи чегин көргөндө 1 255 000 доллар болчу. Бүгүнкү күндө азыр 1 500 000ден ашып кетти. Ошонун теңин таппайт белеңиздер. Демек, ар бир адамдын иш аракетине жараша бизнес жүрөт. Мен азыр сиздерге бизнести айтам, макулбу? Продукция, продукция премиум класс. Результат алам деген киши алат. Мен болсо азыр сиздерге кантип ол жерде акча табыш керек, бир жумада кантип 20 000 сомдон, миң сомдон тапсаңар болот, ошону түшүндүрөйүн, макулбу?